Саламатсыздарбы урматтуу мугалимдер. Бүгүнкү сүйлөшө турган темабыз Google форумдан экзаменди кантип даярдайбыз, ошол боюнча болмокчу. Андан эмесе сиздерге бир катар көрсөтө турган нерселер бар, ошолор боюнча сөз сүйлөмөкчүмүн. Эң биринчи сиздерде Google'дан почта, өзүңүздөрдүн электрондук почта ачышыңыздар керек. Эгер сиздерде электрондук поштаңыздар болсо, анда дароо ошол жеринде приложение деген жери бар. Google'ды ачкандан кийин бул жерден азыр көрөбүз. Бул жерде бул Google Drive, англисчеси, орусчасы диск. Бул Google Drive'ды ачабыз. Google Drive'ды ачкандан кийин сөз интерфейс ушундай болот. Ал эми биз эң биринчи баштай турган нерсебиз бул New деген жерге басабыз. Ал жерден More деген жерге түшөбүз. Андан кийин Google Forms дегенди көрүп жатабыз. Ошонун биринчи Blank Form дегенди басабыз. Өзүбүзгө экзамен жасаш үчүн. Азыр сиздерге экзамен эмес, мен сиздерге азыр анкета түрүндөгү экзаменди көрсөтмөкчүмүн. Азыр биз анкетаны жасайбыз. Анкета эмне боюнча экзамен деп жазсак болот. Экзамен бул жерге түшүндүрмөсүн жазасыздар. Ал эми бизге бул жерде тест эмес, кыска жооптор керек. Ошон үчүн биз short answer деген бөлүмүн тандайбыз. Андан кийин бул жерге өзүбүз жазабыз. Мисалы, анкетада эмне сурашым керек? Мен анкетада менин окуучуларымдын аты жөнүн сураганды баштаймын. Аты жөнүн сиз каалаган экзамен баштаганда каалагандай нерсени жазсаңыз болот. Сабакка тиешелүү. Ал эми азыр бул тест практика болгондугу үчүн мен бул жерге аты жөнүн аты жөнү андан кийин бул жерге туулган жылы, андан кийинки туулган жери, андан кийинкиге иштеген жери, андан кийинки эс алууну каалаган өлкөсү бул жерде сөзсүз кыска жооптор болуш керек. Менимче бул жетет деп ойлойм, мындай жазгандан кийин. Андан кийин биз бул жерде настройка деген бөлүмүнө кирип, бул жерде бул нерсени алышыбыз керек. Себеби бул нерсе азыр сапаттагы мугалимдер үчүн гана деп бул жерде турат. Ошон үчүн бул кнопканы алып кое турганбыз. Бардыгы көрө алат, бардыгы бул анкетаны, бул экзаменди жасай алышат. Андан кийин бул жерге save деген тушуна басабыз. Бул жасап бүткөндөн кийин бул жакта көп нерсе бар. Бул жерден сиздер өзүңүздөрдүн сурооңуздарды кошсоңуздар болот. Бул жерден
дагы өзгөртсөңүздөр болот. Фонтун, текстин фонтун, бул жерден сүрөт кошсоңуздар, бул жерден видео кошсоңуздар дагы болот. Ал эми буну жасап бүттүк дегенден кийин анда биз эмне кылабыз? Send деген кнопкасын басабыз. Send деген кнопкасын баскандан кийин бул экзаменди кат аркылуу жөнөтөмүн дейт. Биз экзаменди кат эмес, ссылкасын алып, ссылка менен жөнөт деген жери бар, link деп турат. Андан кийин буну copy деген жерине баса турган болсок, бул ссылканы биз копировать эттик. Эми бул жерден өзүңүздөр көрүп тургандай, мен Жыргал агайдын WhatsApp-ына жөнөтө алам буну. Бул жерге ставить этип, андан кийин Жыргал агай бул формду толтурат. Ошондой эле бул формду группаларга, класстарга жөнөтсөк болот. Бул жерде жөнөтүлгөндөн кийин сөзсүз алар бул формду толтурушат. Ал эми бул формду жөнөтүлгөндөн кийин кандай болот деп айта турган болсоңуздар, биз бир аз мурун бул форм боюнча жасадык. Бул жерде суроолор даяр, андан кийин бул жерде жооптор даяр. Өзүбүздүн почтабызга келет, сынактар боюнча ушунча адам катышты, булар жооп берди. Бул жерден көрсөңүздөр болот, жооп берген адамдарды бардыгын жеке-жеке көрсөңүздөр болот, бардыгын топ көрсөңүздөр болот. Бул жерде көрсөтүлүп турат. Бул жерде суроолор, бул жерде жеке-жеке сынактан. Андан кийин бул сынакты кандай кылып өзүбүз көрсөк болот? Бул сынакты print all response дегенди бассаңыздар, бардыгы жооп берген окуучулардын бардыгын өзүңүздөрдүн компьютериңиздерге түшүрө аласыздар. Аларды бул жактан дагы көрсөңүздөр болот. Бул жерден көрүп тургандай. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.